Нурес каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Кыргызстандык спортчу Айсулуу Тыныбекова Түркияда өткөн күрөш боюнча эл аралык турнирде алтын медаль тагынды. Ясар Доо 2020 аталышындагы турнир Стамбул шаарында 10-12 январь күндөрү өттү. Тыныбекова 62 кг салмакта спортчулар арасында күч сынашкан. Ошондой эле аталган мелдеште кыргызстандык спортчулар Назира Марсбек кызы 59 кг чейинки спортчулар арасында алтын медалдын ээси болсо, Айпери Медет кызы 76 кг чейинки салмак боюнча коло медаль тагынган. Былтыр өлкөнүн мамлекеттик карызын тейлөөгө 28,1 миллиард сом жумшалды. Бул тууралуу Финансы министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, анын ичинде мамлекеттик тышкы жана ички карызы тейленди. Ошону менен катар министрликтен Кыргыз Республикасынын мамлекеттик карызын тейлөө өз убагында жана толук көлөмдө жүргүзүлүп жатканын белгилешти. Акыркы сутка ичинде республиканын аймагында 9 өрт кырсыгы катталып, өрттү өчүрүүгө 11 бөлүм тартылган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан билдиришти. Өрт кырсыгы катталган аймактар Бишкекте 1, Чүй облусу 2, Ысык-Көл 2, Жалал Абад 3, Ош аймагы 2. Кырсыктын басымдуу бөлүгү турак үйлөрдөн чыккан. Себеби кыш мезгилинде тургундар электр чубалгыларын туура эмес пайдалануудан келип чыккан. Кыргыз алтын мамлекеттик ишканасы жүргүзгөн ички иликтөөнүн жүрүшүндө Солтон Сары генин иштеткен компаниянын 18 кызматкери иштен четтетилди. Бул тууралуу ишкананын маалымат катчысы Толкун Камчыбекова билдирди. Учурда УКМК тиешелүү иликтөө иштерин жүргүзүп жатат. Кыргыз алтын ишканасынын коопсуздук кызматы ички иликтөө ишин баштаган. Азырынча жооптуу 18 кызматкер убактылуу иштен четтетилди. Ал эми Солтон Сары алтын гени ишин токтоткон жок деп билдирди Камчыбекова. Өткөн жылдын 27 декабрында Нарын районунун Оттук айылында Кыргыз алтын мамлекеттик ишканасынын Солтон Сары гениндеги алтын өндүрүүчү фабрикасынан курамында алтын бар кошулма уурдаган топ кармалган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке караштуу коррупцияга каршы күрөш кызматы кабарлагандай, кармалган Mercedes Sprinter автоунаасынан 1500 кг салмактагы 35 капка салынган алтын кошулмасы табылган. Кармалган жүктүн көмүскө базардагы баасы болжол менен 4 миллион сомду түзөт. Окуядан кийин жазык кодексинин коррупция беренеси менен иш козголуп, Солтон Сары генин иштеткен ишкананын башчысы, алтын фабрикасынын директору жана адиси камакка алынган. Учурда тергөө иштери уланууда. Маалыматка ылайык, фабрикада иштеген айрым адамдар кошулманы чыгарып, Нарын жана Чүй облусунун аймагында сатып жүрүшкөн. Солтон Сары алтын гени Кыргыз алтын мамлекеттик ишканасынын өндүрүштүк филиалдарынын бири. Генде 150 киши иштейт. Солтон Сары алтын гени Ген Бучук, Акташ, Алтын Төр деген 3 участоктон турат. Ген чыккан жердеги алтындын болжолдуу кору 20 тоннага жакын. Казуу иштери 1994 жылы башталган. 15 январда Бишкектеги Достук мейманканасында таласта жер үй алтын ген оюнча тегерек стол болот. Бул тууралуу бүгүн 14 январда уюштуруучулардын бири активист Жаран Айбек мырза билдирди. Анын айтымында бул иш-чарага Жогорку Кеңештин депутаттары, мамлекеттик бийлик бутактарынын, мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, эксперттердин, кайдыгер эмес жарандардын катышуусу күтүлүүдө. Жогорку Кеңештин депутаттары Рыскелди Момбеков, Марлен Маматалиев жана Зарылбек Рысалиев иш-чарага келип береби деген суроого ал келип берерине терең ишенерин айтты. Бүгүн 13 январда Ак үйдүн алдына Баткен облусунда Кыргыз-Тажик чек арасындагы чыккан чырдан кармалган балдардын туугандары пикетке чыгат. Бул тууралуу бүгүн 13 январда кармалган балдардын жакындары билдирди. Алардын айтымында Баткен облусундагы Көкташ айылынын тургундарын колдоо митинги болот. 9-10 январда Тажикстандын жарандар Кыргыз жарандарынын үйлөрүнө өрт чыгаруучу суюктуктарды ыргытып, ок чыгарган. Машиналарын таш менен уруп провокация кылган. Ага каршы болуп чыккан 4 бала негизсиз бейкүнөө кармалып камалган. Аларды бошотууну талап кылып чыгыш. Эске сала келсек, 10 январга караган түнү Баткен облусундагы Кыргыз-Тажик чек арасында чыр чыгып, Тажик айылы тараптан Кыргыз тарапка туш келди, ок атылганы кабарланган. Андан улам Көкташ айылындагы аялдар менен балдар коопсуздук жайга мектепке жайгаштырылган. Тышкы иштер министрлиги Тажикстандын элчилигинин өкүлүн чакырып, нааразычылык нотасын тапшырган. Ал эми Тажикстандын улуттук коопсуздук комитетинин чек ара кызматы чатакка Кыргыз тарапты күнөөлөгөн маалымат тараткан. Кыргызстандын чек арачылары ал маалыматты четке каккан. Бул чатакты жөнгө салуу үчүн эки өлкөнүн президенттери Сооронбай Жээнбеков менен Эмомали Рахмон 11 январда телефон аркылуу сүйлөшкөн. Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөт өкүлдөрү бүгүн 14 январда жолугуп маселени талкуулашмакчы.
Кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасындагы чырда чыгымчылдык кылган жарандар болду. Алсак Баткен облусунун Көксай айылынын 4 жараны кармалды. Бул тууралуу кабар агенттигине өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Акрам Адымаров билдирди. Анын айтымы боюнча, учурда укук коргоо органдары тарабынан кармалгандар боюнча тергөө иштери жүрүүдө. Азыр чек арада абал туруктуу. Күчөтүлгөн тартипке өткөрүлгөн күзөт уланууда, бирок жакында алынат дейт ал. Адымаров кошумчалаганда, эртең 14 январда эки өлкөнүн вице-премьер-министрлери деңгээлинде жолугушуусу өтүп, ага күч органдарынын жетекчилери да катышат. Эскерте кетсек, 2020-жылдын 10 январга караган түнү Кыргыз-тажик чек арасында болгон окуяны Кыргызстандын жарандарынын 2 унаасына жана үйүнө таш ыргыткан. 3 саат боюнча Кыргызстандын чек ара аймагына ок атылган Тажикстандын жарандары чыгарган. Буга байланыштуу Кыргыз тарап аялдар менен балдарды ок чыккан жерден алып кетүүгө аргасыз болгон. 2019 жылдын башында Супер KG порталы бул жылы президент Сооронбай Жээнбековдон эмнелерди күтүүгө болот деген соол салган эле. Арадан туура 1 жыл өттү. Соолго жоон узаткан белгилүү саясатчылар жана эксперттердин жоромолдору туура келдиби же жокпу карап көрөлү. Мурдагы элчи Кылычбек Султан: Жээнбеков бул жылды реформалардын эмес, репрессиялардын жылына айлантат деп айткан эле. Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Батырбеков быйыл аймактарды өнүктүрүү иши улантылат деген. Жогорку кеңештин депутаты Эмиль Токтошов президент мамлекеттик кызматтардагы коррупциялык иштерди катуу көзөмөлгө алат деген оюн билдирген. Жогорку кеңештин депутаты Марлен Маматалиев мамлекет башчы 2019 жылы аймактарды санариптештирүү иштерине басым жасайт деп айткан. Жогорку кеңештин депутаты Рыскел Момбеков президент эмне иштерди кылышы керектигин гана айтып, бирок андан эмнелерди күтүүгө болорун айткан эмес. Жогорку кеңештин экс-депутаты Равшан Жээнбеков 2019 жыл Сооронбай Жээнбеков үчүн оор жыл болорун билдирген. Экономика боюнча эксперт Айылчы Сарыбаев быйыл күчүнө кирген кодекстер президенттин ишине таасирин тийгизет деген. Саясаттануучу Эмилбек Жороев 2019 жылы парламенттик шайлоого карата бир топ өзгөрүүлөр болот деп божомол кылган. Саясаттануучу Орозбек Молдалиев да Момбеков сыяктуу жасаш керек деген өңдүү иштерди айтып өтүп, 2019 жылы чоң иштерди деле күтпөй турганын айткан. Саясаттануучу Игорь Шестаков президент кадрдык жактан пайдаланууну бекемдөөнү улантат деген. Жарандык активист Адил Турдугулов мамлекет башчы жасашы керек болгон иштерге гана токтолгон. Жогорудагы респонденттердин өткөн жылга карата жоромолдору ар түрдүү болгону менен 2019 жыл саясий айдыңда оппоненттерден тазалоо менен өткөнү эсте калды. Мурда президент Алмазбек Атамбаев баш болгон бир катар саясатчыларга каршы кылмыш иштери ачылып, айрымдары тергөө иштери аяктаганча камакка алынышты. Темир тор артындагы жана кылмыш иши козголгон саясатчылар тууралуу кенен маалымат окуу үчүн ушул шилтемени басып өтүңүз. UFC 246 турниринин алкагында ирландиялык мушкер Конор Макгрегор америкалык Дональд Сероне менен беттешкенден кийин $5 миллион гонорар алган. Бул туурасында SNTL спорттук порталы билдирди. Ал эми анын атаандашы Сероне $2 миллион ээси болду. Бул анын карьерасында эң жогорку гонорар болуп калмакчы. Эки мушкердин беттеши кийинки жумада 18 январь күнү Лас-Вегаста өтөт. Белгилей кетсек, Конор россиялык мушкер Хабиб Нурмагомедов менен октагондо чыккандан кийин $3 миллион тапкан. Сероне соңку беттешинде $195 000 алган. Макгрегор акыркы кармашын 2018 жылы 6 сентябрда өткөрүп, Хабибке утулуп калган. Каршылашы Серонеда акыркы мелдешинде жеңилүү узаасын тарткан болчу. Анда октагонго Жастин Гетши менен чыккан. 2019 жылдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын эл аралык дүң резерви $55,54 миллион көбөйгөн. Бул тууралуу 13 январда Улуттук банк билдирди. Ошондой 2019 жылдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын эл аралык резерви $2,424,11 миллион түзгөн. Бул 2002 жылдан берки эң жогорку көрсөткүч. Бир жылдын аралыгында резервтердин көлөмү $268,65 миллион өскөн. Улуттук банк резервтерди валюта рыногундагы кескин өйдө төмөн болгон учурларда пайдаланат. 2019 жылы Улуттук банк 6 жолу инвестиция кылган. Анда долларлар сатылган. Валюта рыногунда жалпы жонунан $143,450,000 сатылган.